Ичинен бүгүн тандаган отурабыз бир кишини. Бул жерде баягы кыйналып, бизге муктаж болуп, үйү жок, чын жүрөк, чындап эле майып болуп, муктаж адамдар да. Могул жерде списокчи бул адамдардын же мындай биринчи уровеньдеги майыптар, же болбосо төрт баласы менен калып кеткен жесир эжелерибиз. Биз баштай берели, бисмилла деп. А сиздер көрүп туруңуздар да эми, бул ушундай неме болбосун депчи. Бул, кудай буюрса, квартира. Мен тандалган жокмун, бул жактан чыккан, калган эме да. Өзүм салып берейин, бисмилла. Мына квартира. Квартира деген. Болду, бул жерде 15 шарик бар. Баары бир бирин алып, бир өздөштүрүп. Шариктерди алмаштырбайбыз эми. Бул жерде очередь, номерди тандашат, анан ушул очередке карап туруп бул квартираны тандашат. А квартираны уткан адам сөзсүз монун арасын шарикке аралаштырып берет, арасынан бирөөнү тандайт, ошол бактылуу адам ушул жерден чыгат да. Ошол сыяктуу эле биз дагы бир могу жерде Иманалиев Рустам деген бирөөсү бар экен. Аны биз текшерип көрдүк, аялы дагы, күйөөсү дагы өтө майып. Күйөөсүнүн эки буту жок экен, аялынын бир колу жок экен, жаш үй бүлө экен да. Анан биз ушуну арасына коштук. Бул аял утса, кудай буюруп, утуп кетет, утпаса, биз буга отдельно дагы бир квартира беребиз, кудай буюрса, бүгүнкү розыгрыштын эсебиненчи. Эми кудай буюрса, розыгрышты баштайлы. Бисмилла деп, эми биринчи номердан баштай берели. Сиздер билесиңер. Жөнүндө бир аз айтып. Өзүм эмес, буну дагы мен келиниме эле. Алла таалам тилек ниет кылса, периштелер оомин деп койсо болот экен. Аябай кандай кубанычтамын. Сиздерге да рахмат, ушу себепкер кылып ушинтип эме Аллахым берем, алаканымды жайып, күнүгө дуба кылып, анан сиздердин ар бир үч постуңуздарга тең активный катышкам, ар бир лайк басып. Тогуз Тоородо жашайм, эки балам бар, эки эркек балам бар. Өзүм үйдө элемин, иштебейм. Жолдошум мал чарба менен үйдө. Активный катышып баардык эмелерине, анан мына эми уттум. Кайнэжемдер келген үйүмөчү, анан кийин түш көрдүм да, түшүмдө чубак ажы кирди. Анан эки этаж там экен, аябай тим эле кооз экен да. Анан астыңкы этажына түшсөм, чубак ажы ушундай бапылдап отуруп, мындай тамыбызды кошо куруптур да. Анан үстүнкү этажына чыгып алып, аябай суктангам да, ушунчалык сонун экен депчи. Анан эртең менен тура калып эле кайнэжеме айтып атпаймынбы: «Эжеке, ушундай сонун түш көрдүм», — десем, «Машаллах, чубак ажыны эч ким көрө бербейт, мындан кийин жакшы болот», — деди. Анан аз өтпөй эле ошо кайнэжемдин үйүнө келдим кайрачы. Беш квартира ойнотуп атат, сен ута аласың деп аябай айтты да кайнэжемчи. Анан оозуңузга май деп ушинтип бата берип койгом. Анан ошондон кийин башталды уже менинчи. Биринчи квартирадан эле башталды, лайктарды басам, катталам. Ошо үчүнчүсүндөн күтүлбөгөн жерден эле эме чыгып калды, Таалайбек кылы шахадат депчи. Ошондо дагы алаканымды жайып, таң аткычакты эме чыктым да. Аллахым берсин, мен Куткур строй компаниясынан квартира утсам, мен элдерге ошол сөздү айтам, жеткирем. Алаканымды жайып, Аллахтан сурайм, анан Аллах берет депчи, мынтип депчи. Ошондо берет экен да Аллахым. Куту строй компаниясынын директоруна да чын жүрөктөн ыраазымын, ушинтип элдерге ушундай ишеним, үмүт берет. Ишеним, үмүт берип атканына Аллах ыраазы болсун. Үйүңүздөр кут болсун. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик. Кубанычыбызда чек жок, ойноңуздар, ишениңиздер. Кудай таалам берет десе берип коет экен. Жок жерден берип коет экен, э, Алла таала. Алла ыраазы болсун. Спасибо. Жакшы бир адамга бөлүп болсун. Бериңиз. Өзүнүкүн алганда. Бул жерде Сагыналиева Венера деген эже экен. Алло, саламатсызбы, Венера эже, сизсизби? Ооба. Биз Кут курулуш компаниясынан чалып атабыз, сиз бир квартира утуп алдыңыз. Эртең келиңиз, эже, сиздин подаркаңызды беребиз. Баарыңыздарга ийгилик, пешенелүү адамдар кес. Бул сертификаттар менен үй алсаңыздар болот бизден. Сертификаттарды минус кылып үй беребиз арзан. Азыр тем более 60 айлык рассрочка менен чыгарып атабыз. Биринчи болуп Кыргызстанда, Кудай буюрса. Дагы ниеттерибиз бар, жылдан жылга 65 жыл, 6 жыл, 7 жыл, Кудай буюрса 15 жылга чейин апарабыз. Биз же орустардан, кытайлардан же түрктөрдөн кем эмеспиз, Кудайга шүгүр, ошолорго жараша көзүбүз, колубуз, башыбыз бар. Ошолор кылган системаны биз дагы Кыргызстанга кылабыз. Рахмат. Рахмат, үйүңүз кут болсун, сизге буйруптур, куттуктайбыз. Жакшы үйлөрдөн болсун, бул үйдө кыз чыгарып, уул үйлөп, тойлор болсун үйүңүздө ар дайым. Ушундай пешене экен эми, сизге буйруптур, ушул 24 адам, 23 адам ичинде сизге буйруптур да. Бул дагы бир бакыт өзүнчө, Кудай Тааланын бир белеги. Рахмат сиздерге. Ийгилик. Бекем кармап жылдыра бериңиз. Балдарды чоңойтуп, улдарды чоңойтуп, Кудай буюрса. Баары жакшы болот, Кудай буюрса. Чоң рахмат сиздерге, ишиңиздерге чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Кардарларыңар көп болсун, аябай кубанычтамын. Толкунданып эмне деп айтарымды билбей турам. Рахмат, чоң рахмат силерге. Куттуктайм, Кудай буюрса. Жакшылыктар болсун, ошол үйдө уулдарды чоңойтуп, кыздарды чоңойтуп, кыргыз элине кызмат кыла турган адамдар чоңойсун. Качан Кут компания жоюлганга чейин силерге ай сайын 5000 сомдон биз пенсия беребиз. Ай сайын, макулбу? Ай сайын ушул жерден 5000 сомдон келип алып кетип турасыздар. Болуптур, рахмат баарыңыздарга. Ийгилик. Мурунку күнү 5 адам ойноткон, өлө күткөнмүн. Бизге дагы буйруп калар экен деп. Анан 5 адам уткан эле. Кут компаниясына чоң рахмат. Сиздерге чоң рахмат, ушунча бизди ойлогонуңуздарга. Кут компаниясына рахмат, кыргыз элине рахмат, ушу бизди колдоп, ушу биз чыккандан бери комментарий, жакшы комментарийлардын баарын жазып неметкендерине ушу биринчи очередь ушу кыргыз элине рахмат, Кут компаниясына рахмат, Жомарт байке ушу рахмат, Алла ыраазы болсун, чоң рахмат.